Бул силерге жаңы анекдот айтып берейин. Эки бир кичинекей бала баарынан эмне күлүк деп талашып кетишет экен. Биринчи кичинекей бала баарынан эмне күлүк десе, свет күлүк дейт. Чик басасың, күйөт, свет күлүк десе, экинчиси: «Свет эмес, баарынан күлүк сөз күлүк, айтасың, угат, сөз күлүк», — деп талашып жаткан экен. Экөөнүн жанына барып: «Бу балдарым, эмнени талашып жатасыңар?» — деп калдым. Экөөнүн оюн угуп: «Баарынан күлүк сөз дагы, свет дагы күлүк эмес. Өткөндө бир аз ичим өттү эле, сөз айтканга да, свет күйгүзгөнгө да жетишпей калдым», — деп айтып койдум.